Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 24-июнь 2026-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валютарды көргөзүп беребиз. Рубль боюнча аябай түшүп кетти, туугандар. Алынышы 1,11,4 болуп атат. 1000 рубль 1114 сом, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом. Видео лайк басканды унутпаңыздар, башка бир туугандар да көрсүн. Анда биз сиздерге көргөзүп беребиз. Тыш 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 лайктардан басып көрүп туруңуз. Партнер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,11 тыйын, сатуу 1,12 тыйын. Финкабанкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1,11 тыйын, сатуу 1,17 тыйын. Банкта өтө өйдө сатат экен, тенге 0,17 тыйын. Бир акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,11,3 тыйын. Мынакей ушундай, туугандар. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз, биз менен болуп туруңуздар. Бай Түшүм банкты да көрсөт. Түшүм банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,12 тыйын, сатуу 1,17 тыйын. Банкта мына ушундай экен, туугандар, көрүңүздөр. Биз кандай болбосун көргөзүп берип турабыз. Кечээ кичине кол бошобой калды, кечирим сурайбыз. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1,11,3. Инвест деген акча алмаштыруу жайында. Аба ырайы бир көк салкын Бишкекте. Сайс ЛТде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 90 тыйын, рубль 1,11 тыйын, сатуу 1,12 тыйын.